Соттук укуктук реформанын алкагында кабыл алынып, 1 январдан тарта күчүнө кирген жаңы кодекстеги мүчүлүштүктөрдү парламент өткөн бейшембиден бери карап жатат. Кече күнү эки комитеттин кошмо жыйынында талкуулашкан, бүгүн жалпы парламенттин отурумунда каралууда. Ошентсе дагы депутаттардын суроолору азайган жок. Эң кызыгы, ушул эле кодекстер учурунда так ушул эле эл өкүлдөрүнүн ээлигинен өтүп кабыл алынган болчу. Жаңы кодекстерди жазууга бюджеттен каражат бөлүнгөн эмес дешет өкмөт мүчөлөрү. Европа биримдиги гранттык негизде 13,6 миллион евро берген. Бирок ал акча финансы министрлиги аркылуу которулбай, түз каржылангандыктан гранттын сарпталышы боюнча эч кандай маалымат жок экен. 13,600,000 евронун жыйынтыгы чыктыбы? Ачык айтканда көбүнчөсү ошо өзүлөрүн айлыктарына, консультанттарына, тегерек столдорго, конференцияларга мындай каржыланган. Биринчи фазасы бүттү, эффективдүү акча таралган жок, колдонулган жок. Демек местный офис ОБС менен министерство юстиции башкаралган жок бул акчаны. 3 миллион евро для средств массовой информации деп кетиптир да. Эмне үчүн биз анан чогулуп мына ЗЧО болуп атат Кыргызстанда? 3 миллион евроны түшүндүрүү иштерине жумшашыбыз керек экен деп средства массовой информацияга берилиптир. Ким жооп берет бул акчага? Жаңы кодекстердин үстүнөн 114 эксперттен турган 7 топ иш алып барган. Алардын айрым мүчөлөрү бүгүн парламентте депутаттардын суроосуна жооп берип жатып, кодекстердеги мүчүлүштүктөргө эл өкүлдөрүнүн дагы жоопкерчилиги бар экенин эскертишти. Учурунда мыйзам долбоорлору каралып жатканда парламент аларды терең изилдебей, эксперттерди талкууга чакырышкан эмес дешет. Мына ушуга окшогон эксперттердин айынан батыштын акчасын алып отуруп биз гранттар менен айыл чарбасын талкууладык, билим берүү системасын талкууладык, медицина тармагын талкууладык, дагы ушул эми укук коргоо сот тармагын талкуулайын деп атабыз да. Алган эксперттер кыйналган карапайым эл, анан аткарган өкмөт зыянын көрүп атабыз да биз. А 13 миллион евроны кайда кеткенин эч ким билбейт. А биз болсо эртеден бери какшап отурабыз. Азыр бул бир нерсени күчөтүп, бир нерсени алсыратып, бир нерсени жалдыратып салды. Ички иштер министрлигин алсыратып салды. Байкуш министрлер эчтеке кыла албайт эми. Алар тергөөчүлөргө жардамчы болуп калды. Кылмышкер жанында турса да кармай албайт. Опозорились на всю страну не только там эксперты и правительство, но и парламент. Это надо признать и хватит уже перепираться. И ответов не будет, да, Жеңиш Парпиевич? Бул суроого жооп жокпу? Эртең гаишниктер штрафовать этсе айылдарда 39 километрге 1000 сом, бир разница в 1 километр 7500, коррупция болуп кетет да. Жок, эми болгону болду, баарыбыз моюнга алалы да, болгону болду, уят болду, карапайым эл курабасын, эмне кылыш керек деген, мындан кандай чечим болот деп. Эгерде 60 коюлган болсо, 80ден өтсө ошондо. Эгерде 90 коюлса, 130 майда баратса ошондо каралат, биринчиден. Экинчиден, Элвира Жыргалбекевне тура түшүнсөңүз, берде көп жерлеринде ката бар. Ал боюнча биз атай өзгөртү киргизип атабыз. 1 январ 2020 жылдан баштап Бишкек шаарында жана Ош областында сот отурумунда ошо присяжныйлар келип отуруш керек. Буга даярдыгыңыздар кандай? Имараттар керек болуп атат. Биз ошон үчүн айтып атабыз, кошумча курулуштар 2019 жылы киргизилип атат. Ошко дагы, Ош шаардык сотко дагы, Кара Суу райондук соттордун имараттары боюнча. А окутуу боюнча бизге сот арачыларды окутуу биздин укуктарыбызга да кирбейт, милдеттерибизге да кирбейт. Дастан Артыкбекович, көрдүңүзбү? Жооп жок. 10-класстын окуучусу деле айтат минтипчи. Чындыгында сын таккан туура эмес. Биз баарыбыз мамлекеттик кызматкерибиз. Этиканы сакташыбыз керек. Эмне үчүн сиз ошентип айтып атасыз? 10 класстагы окуучу деп. Кандай жоопту угат элес менден? Мен конкреттүү жоопту угайын деп атам. Конкреттүү. Кандай конкреттүү? Анда айтып бериңизчи, кандай жоопту угайын деп атасыздар? Сот арачаларына аралаша турган адамдардын баарын тандап, аларды окутуп, соттордун зданияларынын баарын даярдап, анан кийин анан чечим чыгардык депчи. Анан анын бири айтылган жок да. Бөйрөктү бирөөнүн бөйрөгүн туура эмес алып койсо, ага штраф, проступок болуп калыптыр. Эми ал уголовное наказание болуш керек да. Как это человека лишили почки незаконно, а тому штраф влепили. Ал проступок эмес, ал конкретный кылмыш. Бирөөнүн мүлкүнө 20 000 сом болсо бул кылмыш экен.
а бирөөнүн незаконный умышленный трансплантация органов человека был проступок болуп калды. Эми бул да уят да. Ушундай нерселерди неотложно оңдойлу. Бир жыл бета тура, бета турат да бул жерде. Эч теке өз көрбөзүн деген. Биз келечекке гана сунуштарды берип туруп кетиришибиз керек. Жаңы күчүнө кирген 5 кодекстеги мүчүлүштүктөрдү жоюу үчүн 200 жакын мыйзам долбоорун жана 600 токтом иштеп чыгуу керек дейт вице-премьер-министр. Учурда бул боюнча жумушчу топ иш алып барууда. 1 мартка чейин өкмөт кандай өзгөртүүлөр киргизилип жатканы тууралуу парламентке отчет берет. Бирок мораторийге байланыштуу 2020 жылга чейин азыркы иштеп жаткан кодекстер күчүндө болот. Элизат Эркинтур, Нурбек Капаров, НТС.